Қырғыстанда бір соткада коронавирус 134 адамдан табылып, 3 адам қаза болды. Бұл туралы Республикалық штабтан bildirişti. Маалыматқа қалайық, Бишкекте коронавирус 46 адамдан, Ош қарында 3, Чуй обылсында 45, Ош обылсында 12, Нарын обылсында 2, Ысык-Көл облысында 25, Баткен облысында 3, Жалал-Абад 8 кишиден табылған. Әлдеме 1 сутқа ішінде 152 адам жұғыштуу ілдеттен айығып шыққан. Коронавирустан жалпы 1381 жаран көз жүмді бүгүнкү күнү стационарларда коронавирустан 812 бейтап амбулатордук түрдө бир адам дарыланууда бир сутка ичинде өлкө боюнча медициналык кызматкерлер арасында коронавирус жуктуруп алған учурлар катталган жоқ. үй карантининен төрт стационардан 2 мед кызматкер айыгып чыкты пандемия башталгандан бери төрт миң бир медицина кызматкери коронавирус жуктуруп алды алардын ичинен төрт миң кырк алты